Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу жамаат, урматтуу эл, амансыздарбы? Урматтуу кыргызстандыктар, бүгүн алхамдулиллах, Алла субханаху таала мактоолор пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам болсун. Бүгүн 2024-жыл 4-март, Кыргызстан, Курсап айылы, Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын атындагы мечит жана ошол мечитте муктаждарга ачып койгонубуз Бекер хадия дүкөнүбүз. Бир туугандар, бүгүн дагы бир 10тачы курткаларды алып келдик. Ошол Курсапта бир туугандарыбыз ошол жакшы таза кийимдерин келип, жаңы кийимдерди берди. Келип алып кетип, ушул кийимдерди пайдалансаңыздар болот, иншалла. Мына бир аялдардын пальтосу жакшы. Азыр кышка алып кийип алсаңыздар, буюрса, өтө жакшы болот, пайда болот, сооп болот. Мына шуба өтө жакшы, өтө татынакай. Размер бир эми билбейм, бир 48дерге туура келет окшойт мен размерин эсептегенде. Аялдардын шубасы капюшонкасы менен, бир туугандар. Мынабу мына тройка, кыз келиндер кие турган, ичинде кофтасы, юбкасы, ичинде футболкачасы менен экен. Мынабу мына жакшынакай, татынакай короткий пальто, азыркы күндө кийсе боло турган нерсе. Мына азыр мыналарды дагы илдик. Мына дагы бир кыска пальто. Азыр кышты күнүндө ушуларды кийип алсаңыздар, эртең анан жазга дагы башка алып келебиз. Мына дагы бир куртка, алхамдулилля, детский, капюшонкасы менен. Урматтуу жамаат, ушундай көйнөктөрдү алып келдик. Мына азыр бул жерде дагы мына курткаларды бердик. Бир туугандарыбыз ушу берген мужской курткалар, келип алып кетсеңиздер болот муктаждар. Мынандай мына костюмдарды койдук, костюм, куртка, буюрса. Мына дагы мына жемпир, азыр алып кийип алсаңыздар жакшы. Мына летний куртка, кичине осенний куртка экен, алып кийсеңиздер болот. Бир туугандар, булар баардыгы бекер, булар баардыгы бекер. Мына дагы биз жогубузда бир тууганыбыз бүт мына джинсилерди алып келип таштап кетиптир. Мына жуулган, таптаза, алып кийсеңиздер болот. Мен размерлерин билбейт экенмин, ошол 48, 50, анан жаштардын размерлери, иншалла. Так, мына чоңдорго кие турган шым, өтө жакшынакай, популярный шымдардан бирөөсү. Бияка алып келгин дагы. Мына дагы бул жерде мына джинсилер бар, мына джинсилер бар, алып кийишиңер мүмкүн. Бир туугандар, дагы мына азыр мындай мына бир тууган карындашыбыз таштап кетти, Алла субханаху ва таала ыраазы болсун. Кофта, юбка экен, ушундагы алып кийсеңиздер болот, ушу размери туш келсе. Урматтуу жамаат, Алла субханаху ва таала ар Раззак, берешен болгон зат, берешендикти жакшы көрөт. Бүгүн канчалаган үйлөрүбүздө ушундай бизге тар келип калган, кичине келип калган же батпай калган дейбизби, же өзүбүз копол айтканда тоготпой койгон дейбизби, кийимдер бар. Ошол кийимдерди мынтип алып келип коюп кое турган болсок, мына канча бир туугандарыбыз бүгүнкү күндө ушуларды кийсе, эртең ошо сизге сооп жазылат. Шашылыңыз, кыш чыгып атат. Кышта бүгүнкү күндө кышкы кийимдерди алып келип коюп койсок, өтө жакшы болот. Анан бут кийимдер болсо, бут кийимдерди дагы жаңы болсо, өтө жакшы болот. Себеби бут кийимдикин бирөөнүкүн кийиш кыйыныраак, анча мынча жыттанат да. Ошон үчүн жакшы жаңы кийимдер болсо дагы берсеңиздер жакшы болот. Дагы мына детский кийимдерибиз кичине калды. Анан мына жайнамазыбыз бар, мына буюрса. Өткөндө дагы ушул айылыбыздан, Тоо Таштан, башка айылдардан дагы келип алып кетип атат. Фи сабилилlah. Ушул кылган ихсаныбыз Алланын ыраазылыгы үчүн бекер, баардыгы бекер. Буюрса дагы эми эртең жазгы, жайгы кийимдерди алып келебиз, ошондо дагы сиздерге жарыя кылабыз. Бир туугандар, бул дүйнөдө бири бирибизге жакшылык кылып үлгүрүп калайлык. Биздин адресибиз Курсап айылы, Айтбай Ахматов көчөсү 51, Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарыбыздын атындагы мечиттин ичинде. Сиздерден бир ооз сураныч, ушул видеонун астына номерин коюп кетебиз. Келиштен мурда бир ооз телефон кылып койсоңуздар, анан бир келе турган убакытта айтабыз, байланышып келип алып кете бересиздер. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху.